эфирдеги атайын биздин борбордук штабысында Реги, Турусбеков көчөсү 109/1. Байланыш үчүн телефон кайталаймын 0778-95-46-95. Биз Бишкек шаарынын тургундары, мен макул эмесмин элдик кыймылдын кол чогултуу боюнча ушул кол чогултуп жатабыз азыркы учурда. Өзүбүз келип ушул колдорубузду коюп, ушул кайдыгер эмес жарандарды да чакырып кетебиз. Азыр Бишкек шаарында бүтүндөй Кыргызстанда аябай кызуу жүрүп жатат бул кол чогултуу. Ошондуктан кайдыгер эмес жарандарды ушул кол коюп бериңиздерди суранып чакырып кетебиз. Атым Данияр, фамилиям Ниязбеков, Кыргызстандын жараныдан. Ушул мен өзү негизи бир жылдан бери ушул Москва шаарында иштеп жүрөм. Ушул мен макул эмесмин кыймылы түзүлгөндөн бери шайлоого барып, шайлоого катышкандан кийин элдин укугу тебеленгенден кийин ошол жерде жамгырга карабай элдин топтолгондорун көрүп, чыдабай кайрылуу жасаганбыз Адага Мадымаров Кисанбаевичке. Ушул кыймыл кийин түзүлдү шайлоодон кийин. Андан кийин анан элдин кайрылуусун, элдин үнүн угуп Адахан Кимсанбаевич өзү элди сыйлап ушул жака барды, ал жерде чогуу болдук. Анан ушул кол топтоо боюнча ал жерде кайрылып мен ишиме байланыштуу, ал жерден өзүм бул кыймылга салымымды кошо албагандан кийин ишиме байланыштуу. Бул жака келип ишимди таштап, бул жака келип өз салымымды кошоюн жана мен макул эмесмин. Эмнеге макул эмесмин? Муз мөңгүлөрдү талкалап атса, бул бийликтин саясий куугунтуктап атса, элдин укугун тебелеп шайлоого болгон көз караштары канчалап ошол жерге миңдеген, жүз миңдеген адамдар шайлоого кирди. Шайлоодон чыккандан кийин, андан кийин дагы бир барып шайлоодон кийинки жамгырдан кийин кетип атканда милициялар камап зорду зомбулукка чейин барды. Мындай көз караш менен барса, бул бийликтин мындай жүргүзгөн саясатына мен макул эмесмин. Бизди тең атак сыйлап айтат, ага мен макул эмесмин. Ошол эле биздин жер Казакстан менен чектеш, суубуз суу күнүгө биздин жерди жеп Казакстан тарапка өтүп кетип атат биздин жер. Ага мен макул эмесмин. Эмне үчүн биздин бийлик ага көңүл бурбайт атат да казактар өзлөрүнүн тарабын эметип өзлөрүнө алып алып атышат да биздин жерди. Ага мен макул эмесмин. Эми айта берсе көп, мына ошол эле чоң эле бир эме мөңгү. Эмне үчүн буга чейин биздин бийликтегилер ошол мөңгүнүн казылып атканына көз жумуп келип эң акырында түгөнүп калганда, уже түгөнүп калды, ошону мыйзамдаштыралы дегенде мен макул эмесмин.